Ассалам алейкум, ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Так, ат сүйүүчүлөр. Мынакей, бүгүн бир өзгөчө полторашка сатууга чыкты. 1,5 жашар чабкар тай, туугандар, чаар тай. Мынакей, машаллах, туугандар, чаар аябай сонун экен. Азыр көрсөтөйүнчү арка жактарын. Чаарын карагыла, сооруларын карагыла, соорузун. Түстүр, түстүр, жаныбар. Мынакей, арка жактары, туугандар, ден соолугу жакшы экен да. Тоодон түшкөнүнө эч канча болбоптур, жакында түшүптүр, кармалыптыр. Жаныбардын башын карагыла, башы дагы жарашыктуу баш экен. Алды жагынан көргүлө, туугандар, омуроозун карагыла, омуроозу дагы жакшы экен. Туяктарын көргүлө, төрт туягы тең таза, тик туяк, кара туяк экен жаныбардын. Арканкы буттары таза, урунган жерлери жок буттарында. Жаныбардын толук көрүнүшүн көрсөтүп коеюн чабкардын. Жаныбар, бул чаар полторашканын кайманаты бар экен, туугандар. Элик деген кайманаты бар экен. Тоодо жүргөндө аябай катуу чуркайт дейт. Жаныбардын толук көрүнүшүн карагыла, туугандар, машаллах. Бул чаарлар редкий болот. Бунун мындай, кандай деп айтсам экен, зардази мындай башкача болот. Бул чаарлардын билгендер, бул чаарга кызыккандар түшүнсө керек өздөрү. Мынакей, жаныбар минги боло элек экен, үйрөтө элек, минги боло элек, туугандар. Бул чаар үйрөтүлө элек экен. Курсактары дагы жакшы экен, курсактуу. Атасы дагы чоң ат экен, туугандар. Ушу тайдын эгесинин номерлерин калтырабыз, ошол номерлерге байланышка чыгып, атасы жөнүндө дагы сурасаңар болот экен. Жаныбар, туугандар дейт, туугандар. Ошолор боюнча полный маалымат берет өздөрү. Тилекке каршы, сүрөтү же видеосу жок экен атасынын. Мына, туугандар, ушул болду, ушул чабкар болду бүгүнкү видеодо. Баалары айтылды, дареги Ак Сарай району, Кербен шаарында. Тайдын ээсине байланышка чыгып, сооданы кылсын. Соодаңыздарга береке, туугандар.